Ассалому алейкум, урматтуу кайрымдуулуктан тажабаган, кайрымдуулук жасап, андан ырахат алган боорукер, берешен кыргыз элим. Бүгүнкү сиздерге кайрылуубуздун себеби Кара Суу району Маада айыл өкмөтүнүн тургуну Балтабаева Аша апабыз 1961-жылы 11-сентябрда жарык дүйнөгө келген. Бүгүнкү күндө мына ушул Аша апабыз Кудайымдын бир сыноосу менен Паркинсон оорусу менен 15 жылдан бери күрөшүп келет. Урматтуу туугандар, мүмкүн болсо, көп түкүрсө көл болот дейт. Баарыбыз кайдыгер карабастан, мына ушул апакебиздин ден соолугу үчүн баарыбыз биргеликте жардам кылып коюшуңуздарды баарыңыздардан суранабыз. Апакебиздин үч перзенти бар. Бул оору менен 15 жылдан бери айыгышып келатат. Буга чейин ошол уулдары, кыздары колдон келишинче баардык мүмкүнчүлүктөрүн жасап, колдон келишинче жардам кылган. Аргасыздан элге кайрылууга мажбур болдук. Урматтуу туугандар, Турция мамлекетинде операция болот. Операциянын суммасы 30 000 АКШ доллары. Глубокая стимуляция мозга деген диагноз коюлган, ошондой операция болот. Андыктан кайдыгер карабастан, аз аздан болсо дагы, баарыбыз биргеликте бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, мына ушул апакебиздин ден соолугу үчүн баарыбыз кам көрсөк, сиздерден суранабыз. Болбоду дегенде, ушул видеороликти башкаларга бөлүшүп, таратып, мына ушул апакебиздин кайрадан жакшы болуп, балдарынын, жакындарынын, үй бүлөсүнүн, жакындарынын бактысына бар болушка биргеликте салым кошолу. Баарыңыздардан суранабыз, кайдыгер карабастан жардам кылыңыздар. Бир жерден бир жерден 15 жылдан 5 жылда.